стипендиант 2022-23 окуу жылынын жыйынтыгы боюнча окууда илимий, чыгармачылык жана коомдук иштерге өзгөчө айырмалангандыгы үчүн Турап Файдарбек Актанович сыйланат. Куттуктаймын, ийгиликтер болсун. Ошогон сыйлыктарды мындан да чоң жогорку деңгээлдеги сыйлыктарга жеткизген. Окууда мыкты көрсөтүш керек. Ошондой эле грамота менен Райымбердиева Тунук Түгөбекова. Куттуктаймын, ийгиликтер болсун. Жамалдинова Бегимбай Жамалдинова. Ийгиликтер болсун. Жогорку сапаттуу билим алган деп ошондо мыкты иштеп, эми мамлекеттик сыйлыктарга жеткирген. Эмгек сиңирген кызматкер деген, дат медалы деген, Манас ордени менен сыйлыктар ал сенин эмгегиңерди көрсөтсөң, мына ошол ийгиликтерге жетесиң. Саламатсыңарбы? Биздин студиябызга куш келипсиңер. Президенттик стипендиянын ээси болушуңар менен чын дилибизден куттуктайбыз. Алгач эле баарыңарга жалпы суроо берейин. Негизи президенттик стипендияны алыш кыйын. Студенттик кездин эң бир жогорку сыйлыктардын бири дагы ушул президенттик стипендия болуп эсептелет. Ушул стипендияны аларда негизи эле кандай кыйынчылыктар болду, кандай аракет кылдыңар? Кайсыл аракетиңер ушул президенттик стипендияны алышка чоң бир көмөк болуп эсептелди? Ошол боюнча бири-бирден жооп бере берсеңиздер. Саламатсыздарбы, сиздер чакырганыңыздарга да биз дагы ыраазычылык билдиребиз. Негизи эле биз Үмүт стипендиясын алганга чейин биз бул стипендия боюнча биринчи курста окуганбыз. Келген убакыттан баштап ошол Үмүт стипендиясы бул ушу 4 жылдын ичиндеги биздин эң чоң жетишкендигибиз болсун деп биз дагы аракетибизди жасап баштаганбыз. Ошондой эле биринчи аракеттердин бири бул сабактарыбыздын баардыгы 5ке окугандыгыбыз, ошол эле учурда коомдук иштерге, илимий иштерге катышкандыгыбыз, алардан алган сыйлыктарыбыздын бири ошол Үмүт стипендиясын алууга бир жол болуп эсептелет. Биринчи курста стипендия боюнча маалымат алганымда ниет кандырда ушул жеттим ушунда. Биринчи курстан баштап баары сабактарын 5ке кылып аяктагам. Анда көптөгөн сыйлыктарга ээ болдум. Мунусунда эл аралык бар, ичинде республикалык, университетибиздин ректорунан. Саламатсыздарбы? Негизи эле президенттик стипендияны алыш бул биз үчүн эң жетишкендик болуп саналат. 4 жылдык бакалавр окуусунда эң жогорку сыйлык деп айтсак болот да. Бир гана окуу менен чектелбестен бул маданий иш-чараларга активдүү катышуу, ошол эле университетте ар кандай иш-чараларды уюштурганы, мугалимдерге көмөктөшүү, жардам берүү, өзүнүн активдүү жактарын көрсөтө билүү керек да. Ар бир студент ар тараптуу болуш керек деп ойлойм. Рахмат. Экинчи суроого өтө берели анда. Негизи бул сыйлыкты алып атканда биринчи эле ата-эне, жакын туугандар баары сүйүнөт, өзүңөрдө толкундагы сезимдер болот. Алып атканда кандай сезимдер болду? Ар кимде 3 адамда 3 түрлүү сезим болсо керек. Өзүңүздөрдүн ошол алып аткандагы сезимиңиздерди ушул жерде айтып берсеңиздер. Негизи эле биз ал жакка 2 саат мурун бардык. 2 сааттын ичинде бизде волнение дагы болду. Ал жерде өзүбүз дагы даярдандык. Президент келет деп эле баягы репетициялар болот да. Ошонун ичинен биз жөн эле отуруп уже чарчап мынтип волнениядан чарчап калдык да. Бир столдо отура берип алыс отурган үчүн анан отуруп жөн эле отурганбыз. Бир маалда эле Садыр Нуркожоевич деп келди. Мындай неожиданно эле ордубуздан туруп эле кол чаап баштадык да. Же аркабызды карашты билбейбиз, же алдыбызды карашты билбейбиз. Мен экинчи рядда отурган үчүн мындай калгандарын көрүш мага кичине кыйыныраак болду да. Ошол эле учурда бизде репетиция даярдап атканда бул жактан чыгасыңар, силер мынтип айланып өтөсүңөр деп ошол нерсени полный түшүндүрүп өттү. Кийин 19 болуп чыккандан кийин 18 участник ал жерге чыкты.
студент чыккандан кийин мен ал жерге барып турдум. Менин фамилиям мындай Жамалдинова деп айтканын деле билбептим да. Ошо баягы бала келатканда эле уже үн чыкканда чыгып кете бериптим. Анан Садыр Нуркожоевичтин жанына барганда жанагы бизге метка коюп койгон да, көп метканын жанынан жылбагы. Ошондо негизинен мен ал жактан жыла албай мындай президенттин жанынан алыс эле туруп калдым да, сүрөттөрдү да жаман мындай заметно алып калыптыр. Анан ошондон кийин отурдук, анан үйгө келип баягы видеолорду көргөндөн кийин менин фамилиям ушундай сонун айтылыптыр. Мен аны укпапмын да. Анан кийин мен Нуркожоевичтин жанында ушундай турупмун, мен ушундай басыпмын деп мен видеодон көрүп, анан өзүм элестеттим да. Ага чейин волнениеда мындай билип билбей эле неосознанно эле чыгып келип отуруп калыптым. Ушундай болду. Отурган маалда президент келди го. Ошондукта мындай өтө толкундуу абал барлыгы. Мен айтканда биздики баарыбызы кезең менен келди. Очередь мага келди. Секин турда жетти. Аны карасам, менин фамилиям угулду, угулбаганы эле бизде. Оюнда кыз келди. Ягында мен чыктым. Созой чык деп оюнда айтат. Чыгып кеттим. Ягында төбөбүз карап кеттим. Садыр Нуркожоевич мени күтүп турат алды. Грамотаны алып, ягына бардым, учураштым. Рахмат деп чоң айттым. Ийгиликтерди каалайм деп мага. Калып тилек айтты. Ушунан келип отурам. Ушуга жеттим акыры деп. Ушундай сезим болду. Я это сделал. Ушундай келип, убакыт абдан тез өттү. Чын. Эң сонун күндө айтам. Президенттик стипендияны тапшыруу аземинде менен эмес бардык студенттер толкунданып турдук. Чыдамсыздык менен күтүп, Кудай ушул стипендияны жакшы алып алайын. Биз кыздар көбүнчө бутубузга кабыл кийгенбиз да, анан түз басып, түз келип жакшы сүрөткө түшөлү деп. Жыл кетпейди. Анан баары ойдогудай болду. Сонун азыркыга чейин элестетип көз алдыбызда сонун жагымдуу элестер калган. Ошол. Ошол президенттин колунан сыйлык алып бүткөнгөрдөн кийин эми аны жакындарыңар, досторуңар баардыгы түз эфирден көрүп отурду да. Сыйлыкты алганыңардан кийин эле ким куттуктады? Ким куттуктап телефондон жазыптыр? Эми өзүңөр ошол моментте ошо ойду эле калсаңар керек, бирок биринчи куттуктаган адам ким болду? Менде телефонубузду эми ал жакта тапшырып коюп, Садыр Нуркожоевич чыккандан кийин алдык. Телефонду алганда эле менин бир тууган жеңем бар. Ошол жеңем биринчи Инстаграмга киргизип, кыз куттуктайбыз деп жеңем биринчи жазыптыр. Андан кийин ата-энеме сүрөттөр жөнөткөндөн кийин анан алар куттукташты. Ягында биринчи караганда эле атам чалыптыр. Балам куттуктайм. Азаматсың, СМС мыктанам депчи. Абдан сонун сезимдер болду ошонусунда. Мындай ачкандан кийин WhatsApp'та карадым. Аякта жалаң туугандар, досторум, ненелерим бар жазыптыр. Ошол жерде көрдүк. Чыккандан кийин видеону биз көргөн жокпуз да, аякта түз эфир болгондуктанчы. Анда карасак абдан башкача көрүнөт экен да сырттанчы, өзүбүздүн көзүм эмес. Көрүп карасам, мен ушундаймынбы деп таң калдым чынында эле. Менби ушул? Чынында. Керемет деп калды чын. Кыялымдагы нерсеге жеттим ошондочу. Ар жагында биринчи кезинде атам кылды, экинчисинде апам, андан кийин энем, тайнем, эң жакын адамдар. Досторум бар. Ягында айтып сен татыктуусуң, сен бакыттуусуң дегенче. Абдан сонун сезимдер болгон. Менде биринчи эле бизде семья деген группа бар да. Анан телефонум аларзамат эле ошол группада уже толуп калыптыр сообщениялар. Анан ачып карасам эжем биринчи жазыптыр, поздравляю деп. Анан бүт видеону прямой эфирлерди көрүп, сүрөттөрүн скрин кылып уже жөнөтүп башташыптыр. Ошол. Ушул сыйлыкты алышыңарга кимдер себеп болду? Кимдерге ыраазычылык билдирдиңер? Биринчи эле ошол сыйлыкка жетишиме мага эң чоң жардам берген бул ата-энем болуп саналат. Бизде ошол Ош технологиялык университетине тапшыргызып окуткан десем жаңылышпайм. Бардык жактан бизди колдоп, кубаттап келет.
ата-энеме терең ыраазычылык, бир туугандарыма ошондой эле бизди окутуп ушул даражага жеткизген бул бир эле университеттин деңгээли менен чектелбейт да. Бул нерсе мектеп убагынан башталат десем жаңылышпайм да. Фундамент болуш керек да. Ар бир студентте мектепте жакшы иш-чараларга катышып, өзүн көрсөтө билиш керек. Ошол эле мектептеги эжекелериме чоң терең ыраазычылык. Анан ушул университетте окуткан мугалимдерибиздин албетте чоң эмгеги жатат. Ар бир конференцияга, олимпиадаларга бизге ишенип, бизди жазып, колдоо көрсөтүшкөн да. Оштуунун жалпы жамаатына ыраазычылык билдирем. Ошол. Биринчи кезекте алакай чексиз билдирем баардыктан. Жакшы жамандык дегенче. Күндөгү жатардын алдында ниет кылат элем, дуа кылат элем. Ушул нерсе этсин деп. Ата-энеме чоң ыраазычылык билдирем, дайыма мага ишенип, сүйүүсүн берип мага. Дайыма айтчу да, балам, сен татыктуусуң, сен сөз аласың деп. Жана ошондой болду. Өзүңө довольный болосуң, ушундай айтчы. Жана жетип бар жагын айтчы. Досторум дайыма айтчу. Досум, сен сөз аласың деп. Аягында мугалимдер дагы дайым колдоо көрсөтүп мага. Сөзсүз. Тура Файдарбек Актанович, аягында ушул жалпы оштуу мугалимдериме чоң ыраазычылык билдирем. Ушунча көп жардам берди. Жана чексиз шүгүрлөр. Чексиз ыраазычылык. Негизи эле ошол президенттик стипендияга даярданып баштаганда биринчи курска келип, өзүм ошо ниет кылган өзүмө биринчи рахмат айтам мен. Ар бир эле студент, мисалы биздин Оштууда эле ошончо студенттин ичинен биз үчөөбүз алганыбыз дагы бул чоң жетишкендик да. Ошол президенттик стипендияны алган адам бар, албаган адам бар. Ошого мен өзүм аракет кылганыма биринчи өзүмө, анан кийин ата-энеме ыраазычылык билдирем. Ушинтип дайыма мага поддержка берип, кызым, сен ошол нерсени кааласың, сенин колуңан келет. Даже ушул тапшырып жатканда атам менен апам жанымда туруп, тапшырып көрө бер, сен баары бир өтүп калатырсың, сен өтөсүң да деп ушундай поддержка берген ата-энеме кийинки учурда биздин кафедрадагы бардык окутуучуларга ыраазычылыгымды билдирем. Экономика жана башкаруу факультетинин бардык жамаатына жана ошондой эле Оштуунун окутуучу жамаатына ыраазычылыгымды билдирем. Ошол баарыңыздарга рахмат. Эми ушул өзүңүздөрдөн кийинки студенттерге, окуткан мугалимдерге, Ужайыбыздын жалпы жамаатына эки ооз каалоо тилек айтып кетиңиздер. Биринчи кезде бизде кийинки студенттерге калайм, ниетиңерди түз кылгыла, талкпаса эмгек кылгыла, эркиңер болсун да. Силерди эч ким жыгытабай калыш керек. Мугалимдерге чоң ыраазычылык билдирем, бизге ушундай жогорку деңгээлдеги билимди бергенине чоң дайым ушундай болсун. Бар жогуна жакшылыкты каалайм. Биздин мамлекетибизде, биздин бар жогубузда, биздин жерибизде баары чынчылык болсун, аман болсун. Азыркы биздин биринчи, экинчи курстарга мен айтарым, сиздер да аракет кылгыла, эч бир нерсе аракеттин арты дайыма берекет деп айтылат да. Эч нерседен тайманбагыла, тартынбагыла, өзүңөрдү ар тараптан сынап көргүлө демекчимен. Жана окууда ийгиликтерди каалайм. Биздин мугалимдерге ден соолук каалайм, кажыбас кайрат, элибизде, журтубузда тынчтык болсун. Ошол үчүн рахмат. Биздин азыркы окуп жаткан студенттер үчүн ошол биринчи курстан тапшыргандан баштап эле ниет менен максатты туз коюп, ушул нерсеге жетсем болот, мен ушул нерсеге татыктуумун деген максатты койсоңор деп тилейм. Ошол эле учурда биздин окутуучуларга дагы чоң ыраазычылык билдирем. Студенттерди ар дайым колдоп, билимиңиздерди бергениңиздерге мен да ыраазычылык билдирем. Студенттер эч качан мындай өзүңөргө дайым ишенип, мен ушул нерсеге татыктуумун деген кандай максатта жүргүлө деп айтам. Чоң рахмат.